кытайтаанычу жана Жапониянын алдыңкы университетинин бүтүрүүчүсү. Кош келдиңиз, саламатсызбы? Саламатсызбы. Бизде азыркы учурда абдан талкуу болуп жана таасир этип турган саясий дагы группалар арасында бири-бирине доомат катары коюлуп дагы азыр байкалып жатат өзгөчө соц тармактарда. Негизи буга чейин да болуп келген. Кыргызстан эгемендик алганына 26 жыл болгону менен бирок илгери мамилелер эле түзүлүп Кытай менен соода жана саясий аскерий байланыштар болгон. Ошо сиз айтып берсеңиз, негизи кыргыз кытай мамилелери кантип өз башындай өзү башталып анан кандай учурлар болгон, узун биз тарыхыбызда ушундай жагдайлар, бир критикалык жагдайлар болгонбу? Негизи кыргыз кытай алакаларынын биринчи расмий мамилелери жөнүндө Кытай булактарына таяна турган болсок, кыргыздар жөнүндө кытайлар биринчи Кытайда үч өлкө доору деген болгон. Мисалы Сангожи деп коет, белгилүү. Ошол учурда Вэй деген, Вэйшу деп коет, тарыхый китеп бар, Вэй деген. Ошол тарыхый булакта негизи монтип айтылат, кыргыз деген өлкөдөн элчи Кытайга келип, биз түрктөр менен согушкан атабыз. Ошон үчүн мындай союздаш болбойлубу, бизге жардам бербейсиңерби, түрктөрдү бирге соголу, бирге урушалы деп кытайлардын булактарында Вэй деген китепте биринчи жолу мындай тарыхый христиоматияда ушундай айтылганы бар да. Бул деген 5-чи кылымга туура келе турган учурда. Эми арийне бул кыргыз деген сөз качан пайда болду деген бул сөз эмес, бул кыргыз кытай мамилесинин биринчи жолу айтылышы тууралуу. Ал эми бул болсо түздөн түз кыргыз деп менен Кытайдын мамилеси түздөн түз элчиси аркылуу сүйлөшүп аткан тарыхый фрагментти биз ушул жерден көрсөк болот. Балким дагы биз билбей турган, мүмкүн дагы бир башка архивтерде жаткан жери болушу мүмкүн. Мен аларды окуй элекмин, уга элекмин, болушу мүмкүн деп ойлойм. Бирок мен билгенден ушул 5-чи кылымда биринчи жолу айтылат да. Кыргыздар түрктөр менен согушкан атабыз деп айтат. Бирок мен божомолумда бул түрктөр деп ошол учурда мүмкүн уйгурларды айткан болушу мүмкүн да. Себеби кийин 9-чу кылымда кыргыздар уйгурларды азыркы мурдагы Батыш Монгол, мына Минусинск деп азыр орусда айтып аткан ошо Енисей тараптан кууп кеткени мындай кийин тарыхта белгилүү да. Бул бир, анан дагы айтса болот, мисалы Кытайдын мына Жибек жол алкагында айтса болот да, Борбор Азияда илгери Жибек жолу мындай өтүп жүргөн болсо, бул Жибек жолу дагы арийне бул шарттуу түрдө 19-чу кылымда пайда болгон термин. Немис окумуштуусу киргизген термин да. Ошол Жибек жолунун алкагында дагы мисалы Кытайдын илгерки биринчи Жаң Чен деген биринчиси элчисин айтылат да. Ал ушул тарапка келип, анан кийин ушул Жибек жолунда Борбор Азиядагы мамлекеттер менен алака түзгөн деп айтылат. Бирок менин ишенимимде ал учурда бул жерде Борбор Азияда бүгүнкү Кыргыз Республикасында оюмча кыргыз деген мамлекет болгонбу болбогону мен айта албайм да. Болгон деп да, болбогон эмес деп да айта албайм. Бирок кыргыздардын болгону белгилүү бул жерде. Өзгөчө Памыр тоолору же Алай тараптагы Теңир тоолук айрым кыргыз уруулар ушул жерде илгертен эле жашаган айтылат да. Бирок кийинчерээк дагы бир бөлүгү ошол мисалы бу көп тотемдер бизге мисалы бугу менен, багыш менен, жаныбар менен байланышкан уруулар, бул деген азыр мисалы бүгүн деле тыбаларда тоздор деген барго, бугу багышкан, багыш багышкан уруулар бар да монголдордун арасында да. Балким ошол уруулар да кийинчерээк мүмкүн бул жакка кеткен болушу мүмкүн. Эми бул кыргыз кытай мамилеси жөнүндө айтып атканда да, азырынча ушул эки булакты мынтип мен азыр айта алам да. Алгачкы жолу ушул Борбор Азия менен байланыштырган булактар жөнүндө айта турган болсок, эгемен Кыргызстан эгемендүүлүк алгандан кийин азыркы учурда сиз байкап турасыз деп ойлойм, мурунку президент менен жаңы президенттин Кытай менен тышкы саясат жүргүзүүдө бир өзгөчөлүктөр, айырмалар барбы? Себеби айрым талдоочулар, эксперттер, дипломаттар айтып атат, суктап кетти. Кээ бир учурда
жакынкы мынагы сүрөт чыкты, дүйшөмбүдө жолукту өкмөт башчылары. Бул билбейм, атайын батайын эмеспи, бирок Кыргыз Республикасы менен Казакстан Республикасынын өкмөт башчылары экөө чогу жакыныраак туруптур, бирок Кытайдын өкмөт башчысына бир аралык болуп калыптыр да. Бул жөн эле бир кокусунан болуп калганбы же бир чынында Орто Азия менен Кытай арасында бир солгундап кеткен суук мамилелер байкалабы? Кандай ойлойсуз? Эми азыркы бийлик кыргыз менен Кытай менен кандай мамиле кылып атат, буга баа бериш азыр мындай өтө эле эрте да. Себеби биз азыр бүгүн эгер бир кандайдыр бир мамилени көрүп аткан болсок Кытай менен, бул азыркы бийликтин эмес, буга чейинки бийликтердин кылып келген мурдагы президенттин доорунда өткөн ошол жүргүзгөн кыргыз кытай мамилеси жана ошол Кытайга болгон кыргыз саясатынын натыйжасы деп карасак болот да, эгер азыр биз көрө турган болсокчу. Бирок артка кылчайып карап көрө турган болсок, ретроспективде кыргыз кытай мамилелери негизинен салыштырмалуу бир топ мындай жакшы деп айтсак болот да. Өзгөчө бул биринчи Аскар Акаев доорундагы биринчи президенттин доорундагы кыргыз кытай мамилелерин мындай өзгөчө белгилек болсок болот да. Себеби дегенде өзүңөр билесиңер, эми ал жерде баягындай скандал да болду, бизде үзөң куйгучту кытайларга берип салды деп андай мындай бир топ бызычуу болду да. Эми мен буга тарыхчылар өзүнчө мүмкүн баасын береттир, келечекте биздин келечек муундагычы эмне болгонунчу. Бирок негизи дипломатияда сүйлөшүү өнөрүндө негизи бирөө менен биз сүйлөшөтө турган болсок, негизинен конфликттерден качыш үчүн, согуштардан качыш үчүн деги эле бир иштен эки тарап тең вин вин жеңүүчү бир пайда табыш үчүн негизи бир сүйлөшүүгө кетип атып мен 100% утам деп сүйлөшүүгө барбаш керек. Бул белгилүү нерсе да, эреже. Эгер ошентип бара турган болсок, бул сөзсүз мындай эки тарапка тең пайдасы жок нерсе да бул. Жеке өзүнүн амбициясын. Ошон үчүн кайсы бир деңгээлде бир нерсени макулдук деп бериш керек, кайсы бир деңгээлде алыш керек, бул оюмча мүмкүн ошол учурдун талабы болгон болушу мүмкүн. Мүмкүн ошолорду эске алып кыргыз кытай мамилеси негизинен жакшы нукта эле болуп келет да. Биздин студенттерге дагы көп орундарды берип, анан биз кошуна мамлекет болгон үчүн негизи кыргыз кытай мамилелери ушу күнгө чейин мындай жакшы эле динамикасы жакшы өнүгүп келди. Мына сооданы карап көрсөк, Кытай тарабы айтат, Кыргыз Республикасы менен болгон бир жылдык соода көлөмүн баасы бир мисалы 11 миллиард болду деп берип жүрөт да. Бирок арийне биздин бажыкана башкача айтат, буну 10 эсе аз кылып мисалы 1 миллиардтын тегерегинде эле соода болду деп ашып барса 2 миллиардка жакын болду деп мындай болуп келет да. Бул эми арийне бул коррупциянын маселеси дейличи, биздин ички коррупциянынчы кытайлар менен биздин берген маалыматтын ортосундагы ажырым мындай 5 эсе чоң болуп атканы, 10 эсе чоң болуп калып атканы мисалы ошондон да. Бирок кыргыз кытай мамилеси мындай жакшы нукта келди да. Бирок бирок акыркы мезгилде айтайын, эми негизинен Кытай эли бул абдан жөндөмдүү эле Кытайдачы. Өзгөчө Кытайдын ишкерлери бир нерсени сатып алып кылабы же коркутуп кылабы же айланып өтөбү, кыскасы результатка иштегенге булар абдан кыйын. Буларга результат маанилүү да. Экөөнү уруштуруп туруп алабы же уруштурбай алабы же сатып алабы, бул эми ыкманын гана жолу деп айтат. Бул стратегиялык жолдо эмеспи? Бирок максатка жетиш үчүн Кытайлар бүткүл ыкманы кылганга булар даяр эле. Ошон үчүн булар биздин кыргыз өкмөтүнүн кыргыз өлкөсүнүн ичиндеги коррупция деген проблеманы булар абдан жакшы билишет. Ошон үчүн биздин талдоо жерди булар колдонуп, мисалы өздөрүнө ыңгайлуу болгон келишимдерди же болбосо ыңгайлуу болгон бир контракттарды кол койдуруп алыш үчүн, баягы лицензияларды алыш үчүн булар мындай жакындап келгенге абдан жөндүү нерсе да. Сиз макулсузбу бул? Ошон үчүн кытайларды биз мынандай тигиндей момундай деп айта алабыз, бирок биринчи өзүбүздү да билишибиз керек, биздин өкмөт кандай абалда болуп атат. Мисалы айталы,
Ошол эле Кытайлар бүгүн Жапанда деле бар да, Америкада деле бар. Токиодо деле толтура Жапан Кытайлар. Бирок эмне үчүн алар Жапандан мындай оңой эле сатып алып лицензияларды ала алышпайт? Жапандын мыйзамына баш ийип, Жапандын эрежелерине баш ийип, ошол стандартка өздөрүн ылайыкташтырып, анан бизнесин кылып атат, ишин да кылып атат. Мыйзам чегинде кылып атат. Себеби коррупция жок ал жердечи. Сатып ала албайт жапандарды. Коркута албайт. Дарамети жетпейт ага. Ал эми бизде коркунучтуу коркунуч бул. Биз Кытай эмес, биз биринчи өзүбүз болуп атабыз. Арине, мисалы сууга сүзө албасаң, ысык көлдө өлүп калышың деле мүмкүн. Жөнөкөй сууда деле өлүп калышың мүмкүн. Анан биз билишибиз керек да. Кайерге чөмүлүшүбүз керек, кайерге чөмүлбөшүбүз керек. Биз өзүбүздүн кудуретибизге жараша өзүбүз билишибиз керек. Кытайды күнөөлөйт да, алар бизди сатып атат, мындай сатып алып атат. Арине, бул табигый нерсе. Бул Кытай, бул менимче күнөө бизде эмеспи, биз тарапта. Кытай өзүбүз бизде көп. А арине бул Кытайдын ишкерлеринин арасынан мындай кандай ынсаптуулары деле бар, ынсабы жоктору деле бар. Бул жалпы Кытай болгон үчүн эмес ал. Ал адам баласы болгон үчүн. Адам баласынын натурасы ошондой. Ал башка эл болсо деле ошондой болушу мүмкүн. Эгер ошол бир себеби Кытайдын ичинде конкуренция абдан көп, жашап кетүү үчүн ал жерде ошону жеңиш үчүн 1.5 миллиард калктын ичинде ошондой өзүңдү жоготпой алып жүрүш үчүн сен абдан бардык нерсеге даяр болуп, боксердой болуп, мындай даяр турушуң керек да. Бүткүл ыкмаларды колдонгонго даярданып, мындай результат үчүн иштейм дегендейчи. Ошон үчүн биз көрүп аткан мисалы акыркы ошол ТЭЦтеги проблемалар, азыр могу түштүк тараптагы бир нече мисалы лицензияларды алып, мисалы могу жерде казып атат, тигинтип атат деген сөздөрдүн баары негизинен биринчи кезекте биз анысы ким сатып атат анда аларга? Биз өзүбүз сатып атабыз да, туурабы? Ошон үчүн саткандарга биринчи кылмыш иши козголуп, же ошолор менен иштөө биринчи приоритет болуш керек. Ал эми Кытай бүгүнкү учурда дүйнөсүнүн бардык жеринде бар, Африкада деле бар. Ошон үчүн биз буну эске алып, ошон үчүн мындай кайсы бир деңгээлде муну сатылат, бирок кайсы бир деңгээлде стратегиялык мааниси бар жерлер мисалы сатылбайт дегендей, мисалы бизде мыйзамдардын иштөөсүнүн өзүбүз талап кылышыбыз керек. Анан ушундай каптап кетүү жолдору бар деп биз өзүбүз ошону билишибиз керек. Негизи биз деп айтып атканда биздин атуулдук коомдагы, ошол мамлекеттик сектордагы, ошо лицензия берип аткан ошол мамлекеттик мындай уюмдар, агентчиликтер, министрликтер дагы негизи билиш керек да. Бул жерде мындай маселе терең жатат да, жөн эле мамлекет деле күнөөлөп коюу же Кытай деле күнөөлөп коюу деген мындай суроо болуп атат да. Азыр көп угасыз да, Кытайлар басып калат, аз калды, жакындап жакында болот деп, бирок ар кандай маселелерге такалат, экономикалык, саясий, анан кыздарды дагы алат, үйлөнүшөт дегенге. Эми бул улутчулдук десек болот. Бир четинен мындай коркунуч же мындай ишенбөөчүлүк. Сиздин баамыңызда эксперт катары анан көп жыл жашадыңыз ошол аралыкта чөлкөмдө. Чынында көрдүңүз ичинден, чынында эле мындай Кытайлар бир баскынчылык саясаты негизги мындай расмий түрдө Орто Азияны айтпай эле коелук бизди мисалы, же мурун ушуга дагы айтып кетейин, мисалы Жапонияны же бул Кореяны мындай басып алганга буга чейин кадамдар чынында болгонбу, мүмкүнбү бул келечекте? Эми муну тарыхты алып көрөлү, тарыхты алып көрсөк Кытай негизи экспансия кылып дүйнөнү басып алган бир булак жок да деги эле, бир тарыхта болгон эмес мындай окуячы. Кытай бир башка элдерди басып алып эле жүргөнчү. Бул Кытайдын бас алды деп айтуусун мен эми таң доору бар. Таң деген бул ошо 9-10 кылымдарда Кытайдан өздөн Кытайдын улутчулдары айтат, таң доорунун учурунда Кытай мамлекетинин территориясы ушул Борбор Азияга чейин, Тяньшанга чейин, мына Теңир тоого чейин жетип келди деп айтылат да. Өзгөчө бул баягы Талас согушун айтышат, 751 жылы арабтар менен болуп согушуп, анан булар жеңилип калган. Анан ошодон кийин Кытайдын таасири бул жерде азайды депчи. Ага да бир далил катары булар Либай деген токмокто туулган, Суяб шаарында туулган өздөрүнүн Пушкин сыяктуу, Алы Кулоспонов сыяктуу белгилүү акыны бар.
ошонун туулушунда айтып жүрөт, бирок ошол эле учурда илимпоздор дагы айтып жүрөт, Либай өзү ал түрк болгон депчи. Бирок кайсы улут экенин бүгүн айта албайбыз, алчы түрк элдеринин бирөөсү болгон депчи. 5 жашка чейин анан кийин ошо жака көчүп кеткен депчи 5 жашынан кийин. Эми биз негизи кандай болсун деп айтпайлы, ошол кыргыз менен Кытайдын мамилесинде кандай десем, биз мындай Кытай тараптан өзү мындай булар илгери баскынчы болбогон үчүн азыр мындай Кытайдын өкмөтү жалпы ушу Борбор Азияны басып алгыла, биринчи кезекте ушу кыздарын үйлөнгүлө, баягы момпос уйларына ушулар тукумсуз болуп калсын деп дарыларды салат деген бул ушак кеп сөзү болчу. Мындай болбогон нерсе, бул баягы конспирология сыяктуу мындай миф сөздөр да буларчы, андай болбогон нерсе. Бирок Кытай акыркы мезгилде дүркүрөп катуу өнүгүп аткан, динамикасы абдан динамикалуу өнүгүп аткан өлкө болгон үчүн буларда ишкерлерди коргоо, сыртка экспорт кылып алып чыгуу, валюта алып келсең сага кош келипсиң дей тургандай мамиле жүргүзүү, ушундай саясат буларда өтө жакшы жүрүп атат. Ошон үчүн эгер чет өлкөгө барып бизнес ачып, Кытайга Кытайдын товарын сыртка алып чыгып экспорттоп, канчалык Кытайга көп акча келе тургандай кылып, Кытайды байытканга шарт түзө тургандай кылып атсаң, булар ишкерлерди абдан сонун колдоп атат да. Ошон үчүн буларда баягындай банктары жеңилирээк, оңоюраак кол коюу аркылуу эле мындай кредиттерди берип атканы бул ошол. Бирок булар мындай ушул өлкөнү басып алалы, андай мындай деп өкмөт атайын кылып атат дегенге мен мисалы макул эмес. Макул эмес, бул болбогон нерсе да. Бул дагы бул Бул табиятта, мисалы биздин өлкөдө эле колдосун ишкерлерди. Айталы кыргыздын топурагын дейлиби, ташынбыз же бир продукциясынбы сыртка экспорт кылайлы дей турган болсо, ошентип шарт түзүп биздин өкмөт деле колдосун. Ошондой мүмкүнчүлүк берилген да. Себеби Кытайдын өзүндө эгер бизнес кылып атсаң, сенин мүлкүңө эч ким тийбей тургандай булар гарантия түзүп ишкерге абдан сонун мүмкүнчүлүк берип атат да бүгүнчү түзүп. Ошон үчүн бул жака Кытайлар дагы мындай бизнес кылып келип атканы ошол. Бирок Кытайдын кыйын ишкерлери бүгүн биз билебиз да, бүгүн HIR деген бар, белгилүү мындай муздаткычтарды жасаган компаниялары, ошол эле Huawei айтпалы, азыр дагы Redmi баягы Xiaomi деген компаниялары азыр бул дүйнөлүк лидерлерге айланып өздөрүнүн сегментин таап, мисалы Жапанда, Европада, Америкада өзүнүн акыркы ноу-хауларын киргизип мындай жакшы жүрүп атат да. Биз бул жерде болгону 5 миллион калкы бар кичинекей өлкөбүз, бизге негизинен андай чоң Кытайдын ири компаниялары кызыктар деле эмес да, бул жакты келип ушул жерди ээлеп алгыдай делечи. Бизге эмнеге келип атат? Бизге алтын бар, мындай ресурстарга кызыгат. Ошо нефть болобу же болбосо, себеби акыркы мезгилде бүгүн Африканы карасаңыз аябай Кытайлар дагы аябай көп кирип атат. Себеби ошол ресурстарды иштете турган тоо кендерине кызыгып, ошого инвестиция кыла турган бизнестерге мындай көп аракет кылып атат. Арине ошону өкмөт дагы ошолорго стимуляция кылып, ошолорго жеңилдик берип аларды колдоп атканы чын. Мейли ошондой жаатта иш кылгыла, бизге партнер болгула, себеби биздин өлкөгө дагы ошондой кен байлык ресурстар керек болуп деп ошол жааттын колдоп атканы чын. Себеби азыр мисалы Ала Букада, Чаткалда көрүп атабыз э, абдан мындай ошол эле Баткендин облусундан көрүп атабыз, Кытай кен компанияларын абдан активдүү иштеп атканын көрүп атабыз да. Анан бир аз бул жерде сооданы көрүп атабыз, ушу Дордой, Кара суу, Кытайдан келген реэкспорт, келген импорт товарды биз кайра реэкспорт кылып атканбыз. Ушул соода боюнча бул кандай ойлойсуң, могу Кытайга бир стереотиптик ойлор мындай калыптанган, өзгөрбөгөн, өзүнө ишендирип алган. Мисалы кадимкидей эле да ошо айтылат да, мына бир коркунуч бар, мындай синофобия дейбизби, баардыгы келип алат, мына аз калды деп эле бир мындай корккон сезим, ушундай бул муну башкача укка салып бир прагматикалык ой менен, мисалы
чынында кыргыз кызыкчылыгына колдоно турган, пайда бере турган, мисалы, мен ойлойм да, прагматикалык түрдө мамиле түзүлсө, тышкы саясат болот, соода. Эмнеге мисалы биз алардын кошуна болгондуктан дүйнөнүн үчүнчү экономикасы болуп атына жакында жаңы Германия болот жаныбызда деп мына талдоочулар жазып айтып атат. Эмнеге биз гана бир ресурстарды бербей, алардын алдыңкы технологияларына айттыңыз телефондор, мисалы компьютер чиптер. Ошондой колдойсузбу мындай көз карашты буруп, бир гана ресурс эмес, алдыңкы технологияларын алып, мындай прагматикалык түрдө мындай коркунуч сезимдерден арылып, тең болуп бизнесте алардын бир үлгү ала турган алдыңкы технологияларын алып келсек, бул жанында ойлордон арылганга жардам береби? Заманбап. Эми кандай десем, биз кытайлардан үйрөнүшүбүз керек, кытайлардын эмгек сүйүмдүүсүн үйрөнүш керек деген сөздөр бул ибактан эле айтылып келген сөздөр да. Мен аларга көп фокус кылбас элем. Себеби биз кытайлардан үйрөнүшүбүз керек, андай мындай деген нерселердичи. Бирок биз Кытай прагматик болушубуз керек. Кытай менен кыргыз чектеш болуп аткандан биз мындан пайда көрүшүбүз керек. Эң жакшы нерсе да бул Кытай азыр мына өзүңүз айткандай азыр телегейдеги экинчи чоң экономика, Америка, Жапон болчу, Жапондан озуп кеткенине мына 9 жыл болду, азыр өзүңөр билесиңер, быйыл жылдын башында Кытайда дагы компартиясынын 12-нчи курултайында съездинде булардын лидери айтты, биз моомоолорго басым кылабыз, биздин улуттук экономикада айыл чарбанын үлүшү азыр 12% деди. Биз айыл чарба дыйкан өлкө эмеспиз деп айтты кытайлар өздөрү. Биз азыр жаңы технологияларга басым кылабыз деди. GDP адам башына бир жылдык кир эшеси булар азыр 10,000 долларды чапчып калды. Бул деген орустардан бай эле деген сөз. Бир Кытайдын бир жылдык кир эшеси азыр 10,000 доллар да, орто эсеп менен. Бул орустукунан көп бүгүнчү. Арина, бул өтө сонун мүмкүнчүлүк. Бул мындай чоң потенциалдуу бир базар да. Биз эгер бир кандайдыр продукция чыгарып сата турган болсок, булар жабалактап эле ала турган учурда. Ошон үчүн биз прагматик катары, ошон үчүн Бишкек Пекин темир жолун куруу бул өтө маанилүү нерсе да, стратегиялык мааниси бар да. Арине бул жерде дагы илгертен бери эле айтылып жүргөн сөздөр бар. Кытай каптап кетет деген баягындай сөздөрчү. Биз темир жолду кытайларды киргизиш үчүн кылбайбыз. Биз темир жолду биз биринчиден Кытай менен соода кылыш үчүн, экинчиден Кытай аркылуу бул бизге өзүбүздүн товарды сатыш үчүн, же болбосо сырттан дагы башка продукция алып келиш үчүн, мисалы Кытай менен бир эле өлкө аркылуу биз чыга турган болсок, ушу Сары теңиз аркылуу, нары Жапон турат, нары Түштүк Корея турат, нары карасак Сингапур, Түштүк Чыгыш Азия, нары Австралия, мындан ары Инд океанына уланып, бул Индияга, Пакистанга, Сауд Арабияга, нары Африкага чейин мүмкүнчүлүк. Кааласак Тынч океандан нары Калифорнияга өтөбүз, Америкага. Нары Латин Америкасы кааласак. Чоң мүмкүнчүлүк болуп атат да. Биз ушундай стратегия деген ушундай нерсе, бул өлкөнүн жашоосун ыңгайлатыра турган, өлкөнү келечекке алып чыга турган, туңгуюктан алып чыга турган мындай маанилүү нерселер бул да. Ушул мисалы ушул нерсени биз жетишибиз керек да. Кыргыз Кытай мамилесинде биз прагматик катары биз ушундан утушубуз керек. Ал эми чиптерди, магнитофондорду жасоо, телефон жасоо боюнча оюмча биз бул сферага азыр кайрадан нөлдөн баштап биз дагы чыгарабыз дей турган болсок, биздин ниша бул эмес да, биз утулабыз. Биз баарыбир Toyota'дай машине чыгара албайбыз. Биз баарыбир Xiaomi'дей телефон чыгара албайбыз бүгүнчү. Биз эмес, орустар менмин деген мына космос орбитага учуп аткан орустар чыгара албайт. Ошон үчүн биз буга басым эмес. Бүгүнкү күндө бирөө телефон чыгарса, бирөөнө телефон керек болсо, ошол телефон чыгарган кишинин телефонун керектүү кишиге апарып сатып берип коюу дагы маанилүү нерсе. Биз ушундай кызматты кылып делечи. Бар нерсени алып экинчи керектүү кишиге алып берип сатып берип коюп, ушуну интернет аркылуу сатсак деле болот. Транзиттик потенциалды пайдаланып, мүмкүн ошондой да колдонсок болот. Арине, ошого жараша Кытайда дагы азыр абдан байлар көбөйдү. Билесиңерби, мисалы Жапонго миллионерлердин, миллиардерлердин туру бар да, шоппинг турлору бар.
Токиода бир мейманкана, айталы бул жерде бир белгилүү бир мейманкана болсо, же бир тур фирма болсо, ал Кытайга келип туруп бир 30 миллионер кишини турга алып келет. Учагы менен өзү алып келип, аэропорттон тосуп алып, мейманканага жаткызып, бирок өздөрүнүн супермаркетинде Жапандын билесиңер мынандай ак перметтери, бриллианттар абдан кымбат да. Ошолорду сатып алгыла деп мынаны көрсөтөт. Алар монтип кеш менен келип атышат. 10 миллиондорго долларлары менен келип, мынантип бир куту акчаны мунун төлө таштап, мунун баары мага берчи деп эле Кытайлар ушундай алып кетип, 10 миллион долларларды бир таштап кетип атат. Жапонияга, Токиого келип, биз шоппинг турлар, мисалычы, ушул сыяктуу биз Кытайлардан дагы бир турларды уюштура турган мындай учур келди да, мисалычы, миллионерлерди алып келип бул жерде. Айталы, мындай алма, мисалы Жапанда Аомори деген жер бар, ошол жерде бир алманын өзү эле 20 доллар турат. Мисалы, Кытайдын байлары бүгүн ошону жебесек болбойт деп, ошол 20 долларлык алмаларды, мисалы, 1000 алманы бир алып, бул экопродукт болгончо эмнеге кымбат? Бул сапаттуу дагы, экопродукт дагы. Анан Жапандын күрүчү, мисалы, 1 килограмы 10 доллары кымбат күрүчтөрү. Кытайдын байлары бүгүн ошону Кытайдан, деме, Жапандан импорт кылып, ошону жеп атат. Мисалы, ошол сыяктуу биз дагы Кытай менен бай сегментине басым кылып, Катардагы мындай 100, 200, 300 доллар араң алып жүргөн кедейлерин эмес, биз ошолорго, байларга сегментке басым кылып, мисалы, ошолорду алып келип, ошолор менен бул жерде иштеше тургандай кылып, ошондой бир сегментти түзсөк, Кытайдын байларына биздин товарды сатсак болот. Бүгүн булар кызыгып аткан нерсе ошо биздин кар, биздин Тянь-Шан деген түшүнүк бар. Бүгүн ошол эле мына Либай силердин белгилүү алык лосмонуңар мына бизде туулган деп айтса, булар абдан сүйүнүүлү. Акыркы учурда бир нече Пекиндин белгилүү университеттери мисалы кызыгып мага келип кетти да, мага бизге ушу тур уюштуруп берчи, биз абдан кызыгып атабыз. Кандай турду сурамсыз сизде? Тарыхыйбы же бир? Тарыхый. Чындап эле мен 2-3 жолу барып келдим алар менен, барып лекция айтып, алар өздөрү дагы абдан маалыматтары кеңири, бирок мен дагы бул жергиликтүү маалыматты айтып ошондой кылабыз. А бирок тилекке каршы кыргыздардан, токмоктуктардан эле сурасаң, Либай ким десең, эч ким билбейт. Бул кыргыздар деп коюшат. Биз эч кимибиз билбейбиз. Бул эстер доорунда Кытай бул өткөн өтүп кет, Кытайлардын балдарын бирден өлтүрүп кет деген сөз сыяктуу. Ошол сыяктуу бизде дагы эле бар да могу. Бир улутчулдук бир Кытай, Кытай десе бир ушундай карайбыз да, бирок биз акылдуу болбойлубу? Биз стратег болбойлубу? Биз ушундай нерселерди Кытайга сатпайлыбы? Өзүдө бар ушундай товарды. Буга тайвандыктар да кызыгат экен. Маданий туризм окшойт бул анда. А бул бул ырак чыгыштын классикасы болгон үчүн Либай. Мисалы, Жапандар, Корейлер баардыгы билет. Андан сырткары дагы бир буларда классикалык романдар бар. Мисалы, Батышка сапар деген, Сиоджи деп коет, Сайюки дейт жапондор. Ал жерде Шуанзаң деген белгилүү болгон бир илгери буркан бакшы болгон. Бул буддийский монах да. Ал ушул жерден келип, ошо Ысык көлгө келип, Ысык көлдү ал Ысык теңиз деп айтат да. Рыхай мындай атами деп коет жапонча айтканда. Ошол жерге келип токтодум деген тарыхый булактары бар да. Мисалы, ошол ушул жака келиптир деп, бул классика дегенде бул Кытай, Жапон, Кореянын баарын билет тайвандар. Ошолорду деле көрүп келгиси келет да бул жака. Мисалы, биз ошого окшогон пакеттерди байларга, орто класстан жогорку сегментке багыттасак мисалы. Билесиңер, миллионерлер берге келгенде ал сурабайт, пиво канча сом экен, алма канча сом экен деп сурабайт. Алар бергениңи канча сом болсо деле жейт. Бир жыл кеч кештешет байкуштар, анан бир жумага келген болсо ал мунун баасы канча экен деп соодалашып ойлонбойт. Мисалы, ошондой адамдарга биз сегментти тартуулап, бүгүнкү күндө ошондой шоппинг турларды дагы мисалы уюштурсак болот да. Эми арине Кытай келгенде бул жерде Жапандагыдай бизде бермет андай жок болушу мүмкүн, техника Sony деген фотоаппараттарыбыз жок арине. Бирок биз табиятыбызды, Тянь-Шаныбызды, ошол Либайды сатсак болот, товар алыпчы, товардаштырып. Сувенир жасап мисалы. Жок, сувенир эмес. Түшүнбөй атасыз. Мени түшүнбөй атасыз.
Бул примитивдүү нерсе, сувенир жасап сатуу деген нерсе. Бул ошол идеянын өзүн сатуу. Ошол тарых бул ошол жерде туулган деп бизде аймакта. Ошол идеяны ошол жерге тереңдетип, ушул жерлерге туруу уюштуруштун өзү бул товар. Ошолордун келип, аларга логистикалык ыңгайлуу Манастан түшкөндөн кийин эле аэропорттон ошо жакка ыңгайлуу барып, жакшына мейманканаларга жатып, жакшына ошол токмокту көрүп, Кызыл суу жанындагы, ошондо буркан курулдардын, буддисттик храмдардын калдыктары калды, жапондор казып жүргөн. Кысы катады. Ошоларды биз ошолорду товар кылып сатсак, буларга ушул идеянын өзүн мына Либай бизде туулуп атат. Алыкул Осмонов бизде туулган деп айтсаң, мисалы жөнүндө эле ушул жерде турбайбы деп, мисалы биз барабыз да жөнүндө эле чыгызып. Ошол сыяктуу бул Жапон, Корея баардыгы келмек да. Ну, маданий сыймыгы бир символ катары экен. Азыр байкадыңыз дагы көп аябай сын пикирлер айтылды. Эмнеге десеңиз, бир сунуш болгон Жогорку Кеңеште депутат тарабынан, анан абдан мындай сын айтылып, бир болбойт деп чалып кезде ошол бир сунушу туризмге группалык турларды уюштурсак деген. Ошол сыяктууга демек колдойсуз да. Туура эле көрөсүз. Ал бир компания алып келет, аларды эс алдырат, анан кайра кетет. Бай сегменти дедиңиз. Бирок элге башкача жеткендейби же бир абдан кайра коркунуч. Мен билбейм, ал депутат кандай маанилде айткан, мен дагы деле көрө элекмин ал кишинин сүйлөгөнүн, уга деле элекмин. Анан ошон үчүн мен ага комментарий бербейм, бирок кандай кытайлар келсин деген суроо болот да негизи. Биз дагы эле айтып атам, Кытай 1,5 миллиард болгон үчүн биз анын баарын кирсин десек, биз чоң жаңылыш болобуз. Кереги жок анын. Баары кереги жок. Бирок Кытайдын ичинде абдан бай кишилер бар деп айттым азыр, э. Негизи жапондор Кытайдан күрүчтү арзан деп импорт кылат. Супермаркеттерде турат. Бирок Жапондун өзүнүн да күрүчү сатылат. Бирок көпчүлүгү бул Кытайдыкы келген, коопсуздук жактан биз анча ишене албайбыз деп көпчүлүгү сатып алып жебейт. Бирок Жапондун арасынан баары кедейлер болгон үчүн алар да деле анча-мынчасы сатып алып жейт, макул эми депчи. Себеби контроль катуу, Кытайлар дагы аракет кылып, ушу Жапон стандартына ылайыкташтырып сатканга аракет кылат. Мейли деп жейт. Ошол сыяктуу Кытайлардын ичинде дагы абдан байлар бар. Ошол байлар, мисалы, булар дүйнөлүк саякатка чыгып жүргөн Кытайлар бүгүн көп да. Бүгүн Францияга, Ингландка, Америкага, Жапонго барып жүрүп атат. Мен азыр айттым го, миллиондорду чачып келген. Ошол өлкөлөр, ушул өлкөлөрдүн визасынын, ошол туристтер ушул өлкөлөрдүн визасын алып, ошол өлкөлөрдүн ишенимине кирип, ошол өлкөлөрдүн элегинен өтүп атпайбы? Биз ошолорго ишенишибиз керек да. Биз ошондой кишилерден турган турлар болсо, визасы жок эле макул. Бир топ менен, мисалы, учак менен келет. Аэропорттон айталы кыргыз концепт деп турган болсок, мисалы ошол компания аларды тосуп алат, 30 канча кишиге гарант берет, мына биз алып жүрөбүз буларды. Анан узатылат. Алар келет өлкөдө бир жума жүрөт көп болсо алар. Алардын иштери момундай, миллионер болгон үчүн алардын өздөрүнүн бизнеси бар. Кажети жок алар. Бирде калып калганга кызыктар эмес алар. Анан келет мүмкүн болсо акчаларын таштайт, сатып алат ар нерсени. Анан кайра учуп кетип калышат алар. Мисалы ошондой нерселерди айтсак болот да, мисалы группа менен биргелеп аларга жалпы эле 18 киши болсо 18 кишиге мына бир виза деп туруп, мисалы жөн эле бир шарттуу түрдө бир мөөр басып коет. Болду, алар кирип мындайларды тейлеп кайра узатып коебуз бир жумада. 18 киши 2000 доллардан калтырып кетсе бир жумада кандай сонун нерсе, туурабы? Бул Жапонияда болгон практика. Азыр да уланып аткан. Бул уланып аткан нерсе. Биз эгер ушундай мааниде Кытайларга визасы жок киргизели десе болот. Бирок мындай Торугарттан эле мындай келаткан эле малчысын деле койчусун деле киргизе берели деген бул мындай сөз жок негизичи. Мындай болушу мүмкүн эмес да. Бул биз ошон үчүн билишибиз керек сегмент, кайсы сегментке басым кылабыз. Бэкпекерлер деп коет, дүйнө жүзүндөгү эң жакыр баягындай катар. Берге алар аябай арзан конок үйлөрүнө келет, 8 долларга жатып. Анан кийин жанында эгер сарыраак сатылып атса 54 сомдон. Ош базарда 48 сомдон болсо, кой 6 сом арзаныраак экен деп ал ош базарга кетип калат велосипед менен. Атайын 2 саат убактысын деле аябай кетет. Бизде убакыт чек бүтүп. Алар антпейт, аны 48 сомдук
сарыракты коркпой эле 450 сомдон сатсаң ачып мынтип эле түштү суу катары ичип кете турган. Акыркы суроо берейин сизге, убактыбыз бүтүп атат. Сиздин көз карашыңыз жана могу тарых менен салыштырганда азыркы мон болгон окуялар мамилелерде биздин алакабызда мындай жакынкы бир келечекте кандай баа беребиз, кандай болушу мүмкүн? Кайсы окуялар? Кытай менен кыргыз мамилелери жакынкы келечекте жалпы стратегиялык мааниде кандай нукта болушу мүмкүн? Эми Кытай чоң өлкө болгон үчүн бул катуу өнүгүп аткан өлкө болгон үчүн тилекке каршы мурдагы президенттин учурунда, Атамбаевдин учурунда дүйнөдө мындай окуя болуп көрбөгөндөй бир инцидент болуп калды да. Кытай элчилигине кыргыз өлкөсүндө кол салынды. Бул факт болуп калды да. Бул теракт болуп калды. Ошон үчүн булар дагы ошого коопсузданып, анан эскертүү иретинде бизге азыр оңой менен виза бербей турган болуп калды. Тилекке каршы бул кичине солкундатып, кичине кыргыз ишкерлерине кыйынчылык туудуруп атат да, кыргыз атуулдарыначы. Биз мүмкүн болсунча ушул маселени чечиш үчүн биздин тиешелүү органдар, тышкы иштер министрлиги, президент баш болуп ушул маселени мүмкүн болсунча эртерээк чечкенге максималдуу күчүн аракет кылып иштешибиз керек да. Бул бизден көз каранды боло турган нерсе көбүрөөкчү. Ошон үчүн биз түшүнүшүбүз керек да, кыргыздар Кытайга керек дегенден дагы кытайлар кыргыздарга керек деген нерсе бүгүнкү көбүрөөк биздин талабыбызга, биздин кызыкчылыгыбызга төп келе турган нерсе. Кытай бизге көбүрөөк керек бүгүнчү. Кытай бизсиз деле оокаты бүгүн жакшы жүрөт да, себеби катуу өнүгүп атат. Биз оокат кылышыбыз үчүн бүгүн Кытай менен жакшы мамиле болуп, арине ар ким пайда көргүсү келет өз ара мамиледенчи. Ошон үчүн эки тараптын мүдөөсүнө ылайык келе тургандай кылып биз акылдуу, акылман мамиле кылышыбыз керек да. Мындай десем, эстүү мамиле кылышыбыз керек, акылман мамиле кылышыбыз керек. Ошон үчүн кылдаат ушул жагынан батыраак азыр иштеп, кыргыз Кытайды көп колдоно тургандай болушубуз керек да. Биз аларды көбүрөөк колдонгонго азыр муктажбыз. Биз ушуну түшүнүшүбүз керек. Чоң рахмат, убактыңызды бөлүп берип, абдан кызыктуу маек болду. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин бүгүн студиябызда дата берүүсүндө саясаттануучу, Кытай таануучу Сейтек Качынбай мырза конок болду. Биздин социалдык тармактагы баракчаларга кошулуңуздар жана толук маалымат биздин сайт www.checkitnext.checkitkg сайтында маалымат ала аласыздар. Көрүшкөнчө.